Андан көрө өлгөнгө чейин ата энеңи сыйлап кал. Өлгөндөн кийин мен эстелик коем, анан аш берем, анан тигинтем. Үнүңү бас дагы, анан көрө азыр путун кармап, пешенесинен өөп, ак жоолук салып, ак калпак кийгизип, ысык суу чайыңы берип кой. Өлгөндөн кийин калып эле анан кийин батыр боло бербей. Азыр какшатасың дагы, сөзүн укпайсың. Ооруса карабайсың. Ар кимге таштап коесуң. Анан келип алып, бүгүн биз азыр ар кандай эстелик, канча деген акчаларга эстеликтерди алам. Андай эмес да. Жол жобосу бар да мунунчу. Аалымдар ушунчалык уруксат берген. Эгерде таптакыр эле ушу сөзсүз эле бир белги коеюн десеңиз, мейли. Белги, белги. Эстелик эмес, белги. Аты жөнүн жазып, туулган, өлгөнүн жазып мына коюп коюп, кийин келип ушул жерге салам айтып, дуба кылып турганга деп. Белгиге.